Эфирибизди улантабыз. Дагы бир ирет кутман таң дейли. Биздин таң эрте эшигибизди какылап дагы бир экинчи коногубуз келип турат. Бүгүнкү биздин темабызга байланыштуу атайын. Анда ал келип калган конокторубузду тааныштырып өтсөк, Кыргызстанга белгилүү ырчы, обончу, продюсер Мухтар Атаналиев агабыз жана ошондой эле көчмөндөр этно лагеринин директору Токтомов Таалай. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Чоң рахмат сиздердин дагы кутман таңыңыздар менен. Рахмат, сиздердин берүүнү мындай мүмкүнчүлүк болгондо дайыма көрөбүз. Жакшы. Бул эфирде да мурда болгонбуз, ошондуктан биз сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Демек сиздерге бул студия тааныш. Тааныш. Жакшы. Андыктан дагы бир жолу жакшы маанай каалайбыз дагы биз маегибизди улантсак. Бүгүн биздин темабыз дал ушул жайкы эс алуу деп темабызды алганбыз да. Дал ушул жайкы эс алуучу парктар ушундай сиз даярдап келген ушул сыяктуу темалар болот да. Сизден суроо, азыр эмне менен алектенип жатасыз? Бүгүн бизге эмнени алып келдиңиз? Кененирээк тааныштырып баштасаңыз. Негизи эле этно лагерь деген эмне? Мына ушул боюнча кененирээк айтып бериңиз. Максаттары кандай? Кимдер окутат? Кандай сабактар? Кененирээк жалпы жөнүндө айтып берсеңиз. Биринчиден чоң рахмат сиздер бизди дагы да болсо эл менен байланыштырганга, бөлүшкөнгө, оюбузду чакырганыңыздарга. Айта кетчү нерсе, маселе бул эмне? Эмнени алып келдик биз? Бул макет, бул ошол көчмөндөр этно лагеринин макети. Биз салып аткан, ошол куруп аткан, балдар эс алсын деп даярдап аткан жайдын макети. Ушундай түзүлүш да, ушундай макетте салынат. Биздин элестетүүбүздө мурда муну макет кылып жасап алганбыз, анан ошого жараша кайра жайды куруп атабыз. А бул эмне? Бул жерде балдар жайында 10 күндөн эс алат. 10 күндөн бир поток. Анан 70 күндүн ичинде 7 поток болот. Ошол 10 күндүн ичинде балдарга биз биринчиден кыргыздын тарыхы, экинчиден салт санасы, үрп адаты жана ошондой эле улуттук оюндары жана эң негизгиси негизи адам баласы кандай бири бирине мамиле кылыш керек. Ушул жөнүндө маалымат жана ошондой эле пикир алышуу болот ушул 10 күндүн ичинде. Улуттук оюндарды ойнотконго аракет кылабыз. Анын ичинде мисалы жаа тартуу, куш салуу, чүкөө, тогуз коргол, ордо, таяк тартыш, аркан тартыш, эми ат чабышка балдарды мингизип чаптырбайбыз, ата энелер чоочулабасын, аны чаптырбайбыз, ат менен жөн гана сыртынан тааныштырабыз. Тааныштыруу болот. Ал кандай жабдыктар болот, кантип тапталат дегендейчи. Атингенди. Жалпы жөнүнөн кыргызды таанытуу, кыргыздын оюндарын ойнотуу. Ойнотуу, анан эң негизгиси баягы балдар бул жакта ысык болгон жай күндөрүндө мисалы ошол жерге салкын жерге барып эс алсын. Салкын жерде эс алсын. Эс алуу менен бирге таза абада. Эс алуу менен бирге жанагындай пайдалуу нерселерди алып кетсин деген ойдо. Бул этно лагерь кайсыл жакта жана качан бүтөйүн деп атат? Качан курулуп байбы? Биз Кудай буюрса 8 июнь күнү ачылыш жасайбыз. Алга ошол баардык каалоочуларды чакырабыз, келип көрүп кетсе болот. Ал жерде эмне болот? Ошол эле биз балдар окута турган улуттук оюндардан мындай кичине шоу көрсөтүлөт, концерт болот. Манасчалар, төкмөлөр дегендей, бичилер дегендей барып ошол жерде чоң концерт болот. Андан башка биздин ошол бул жерде бизге мындай жардам берип аткан коомдук кишилер бар, инсандар. Алар келип өзүнүн оюн, пикирин эл менен бөлүшөт. Эл менен бөлүшөт. Анан ошол 8 күн ачылыш болсо 10 күнү балдар биринчи поток эс алуу башташат. Мынакей Таалай мырза, айтсаңыз, өзүңүз жаш болсоңуз дагы ошол кыргыз этно лагеринин директору экенсиз. 8 июнда ачылышы болот дейт. Ошол ачылышка даярдыктар кандай болуп атат? Максаттар, иш чаралар ошол боюнча айтсаңыз. Негизи көчмөндөр этно лагеринин башкы максаты бул кийинки муундуу өнүктүрүүгө багытталган да. Азыркы учурда биз мындан тышкары буга чейин да мен 2-3 лагерде менеджер болуп иштеп келгем. Аякта деген совсем башкача да. Коомго жараша иштейбиз, жаштарды алдыга сүрөшүбүз керек деп, бирок жаштардын идеологиясын биз башка жака буруп коебуз да. А бул көчмөндөр этно лагеринин эми азыркы жасатканыбыз агайдын баштаган кадамы бул тарыхта. Бул тарыхтагы нерсе, тарыхта кала турган нерсе да. Башкы максатын айта кеттик, андан даярдык иштери азыркы учурда аябай жакшы жүрүп атат. Азыркы учурда ушул лагерибиз бир 60-70% бүтүп калды. Кудай буюрса команда менен катышып иштеп атабыз. Кудай буюрса 8-инде даярдык катышып 100% даяр болуп калабыз. Жакшы. Айтабыз, мынакей ушул лагерде канча убакыт окутасыздар жана акчалай түрүндө канча акча менен окутса болот жана канча жаштан канча жашка чейин чектөөлөр жокпу?
Эми чектөө бар. Сөз дегенде 10 жашка чейинки балдар талаада өзүн алып жүрүшү оор. Оорда анын деңгээси ошол тоодо эме. Анан 16 жаштан кийинки балдар дагы мындай калтанып калган балдар болот да, алар дагы мындай өзү-өзү карап. Ошондо ошон үчүн 10 жаштан 16 жашка чейин бул жаш өзгөчөлүгү. Мен башка бир жеке кайрылуу болуп калсаң карап көрөбүз башка жаштанчы. Экинчи маселе 10 күндүн ичинде ошол биздин түзгөн программа бар. Ошол программа 10 күнгө ылайыкташылган. Ал жерде жеңил жол менен ошол жана биз айткан кыргызга тиешелүү болгон нерселер балдарга берилет 10 күндүн ичинде. Анан дагы айта кетсек, каржы маселеси, мисалы, сөз төлөнүш керек. Азыр эми бар, мисалы, төлөнүш керек. Бул жерде бизге эч ким каржылаган деле эч ким жок. Сыр болсо, айтсаңыз, канча төлөнүш керек? Эми сыр деле эмес, биз шаардын лагерлерин, жанагы ысык көлдө жайгашкан лагерлердин баарын изилдеп көрдүк. Ал жерде эң арзаны бир күнгө 400 сомдон, эң бир күнгө 400 сомдон. Тамак аш бардыгы ичинде. Бардыгы ичинде жок, 400 сомдон, ошол бул шаардын ичиндеги лагерлер экен, бул жерде жатпайт. Жөн гана күндүз келет экен, эртең. Бир күндүк. Бир күндүк, эртең менен келет экен да, кечинде кайра кетип калат. Ошол 400 сом экен. Ошол 700 сомго чейин. Ал эми ысык көл жакта болсо, 700 сомдон бир күнгө. 2000 сомго чейин экен да. Биз эми баягы Кыргызстан шартын карап туруп, 600 сомдон 800 сомго чейин деп коет бир күнгө. Ушун ичинде ошол 15 мугалимдин айлыгы ушул кетип жөнөтүлүп аткан мындай 3 мал тамак аш каражаттар жана 4 мал тамак аш 4 мал тамак аш андагы басым баягы кыргызча тамак аштарга мисалы чайдын ордуна мисалы куурма чай дегендей жарма дегендей мисалы ушундай нерселер берилет. Укура азыктар, укура тамактар. Жаныбызга ошол Арчалы айылынын тургундары келип буюрса отурукташат, алар дагы келип өзүнүн баягы кымызы болобу, айраны болобу, сүтү болобу, каймагы болобу алып келет бизге ошол ушундай жактары бар жакшы. Сабакты кимдер өтөт? Сабакты атайын мындай даярдыктар өткөн, жашоодо даярдыктар өткөн. Мисалы, жаа боюнча өзү мурдатан мугалим болуп иштеп, балдар менен көп тажрыйбасы бар жана ошол мисалы жаа атуу жагынан да балдарды окутуп жүргөн, эң негизгиси балдар менен мамиле кылганды билген адамдар тандалган да. Жакшы. Бирок тажрыйбасы бар. Тажрыйбасы бар. Балдарга сабак мындай өзү билген башка. Бирок билген нерсени балдарга өткөрүп үйрөтүү башка нерсе байланыш түзүү ошонун баарын карап анан ошондой инсандарды тандап алабыз. Айтсаңыз бул этно лагерди түзүү үчүн сизге эмне түрткү берди? Эмне эң негизги себеп болду? Бул идея кайдан келди сизге? Эми бул мен мурдатан бери эле 12 жылдан бери эле мындай адамдар сурап калат, сиз каякта жүрөбүз, эмне иш кыласыз? Кино тартабыз. Ооба. Кино тартабыз. Чарбашылыктан кетип калган жокпуз. Бир кино тартабыз, бирок анын артында идеология бар. Кыргызстан баягы ошол балдарынын кыргызстандыктардын туура жолго түшүп кетиши мени кызыктырган нерсе ошол да. Ошондуктан 12 жылдан бери кино менен алектенип келатабыз. Ал эми азыр мына Алтын Доор коомдук бирикмесин түзгөндөн кийин биз кеңешип келбейбиз, балдарды чогултталы жана алар менен ушул өзүбүз айтып жүргөн нерселерди балдар менен бөлүшөлү. Ата энеге бала кандай мамиле кылыш керек, бир тууганга, достко, кошунага, мамлекетке кандай мамиле кылыш керек бала, ошонун баарын үйрөтөлү. Анан кандай кылып үйрөтсөк? Анан менде бир ой бар, тоого бир лагерь түзөлү дагы ошол жерден бир жылдын ичинде балким 300-500 балага биз ошол өзүбүз айтып жүргөн Кыргызстанды өнүктүрө турган балдар кандай болуш керек эле, ошону жеткирип калсак чоң маселе. Ошондуктан ошону аракет кылып, ошону былтыртан бери аракет кылып түзөп атабыз. Жакшы, эң сонун мынакей ошол идеяны, ошол ойду иш жүзүнө ашырган турган экенсиздер. Мынакей ушул планыңыздар иш жүзүнө эң мыкты деңгээлде ашып, кыргыздын келечеги болгон жаштарга аябай пайдалуу болсун деген тилекте айтабыз. Айтсаңыз, бул 8-июнда негизи эле ачылышы болуп атканда сиз өзүңүз ырдап бересизби? Ырдап берем десеңиз мен барайын, өзүм карындаштарымды, инилеримди ээрчитип алып сиздин сахнадагы үнүңүздү угайын деп жаш кезимде атайын бөлүшө кетейин учурда пайдаланып. Мен негизи атамдын досу бар эле бир Эркин деген, аябай жакшы көрчү эле ошо сиздин ырыңызды. Эй жаш сулуу деп кайсыл жакка барбасын, дал ушул ырды ырдачу эле да. Анан мен да кичинекейинде эң биринчи үйрөнгөн ырым бул ушул болгон да, жаш сулуу деген ырымчы. Болжол менен бир 4-5 жаштан баштап үйрөнгөм. Ошону бир 4 жыл 5 жыл атайын сиздин жаш сулуу деген ырды ырдап каякка барбайын, эмне болбойюн, көп нерсе уттум десем болот ушул
бири. Кыргыз эли сиздин атаман, жаш сулуу, дагы ушул өңдүү ырларыңыз менен чоңойгон болуш керек. Анан эми чоң рахмат, бул дагы баягы адамдын көңүлү гүл эмес го, мындай адам кичине өзүңдү жакшы сезесиң. Чоң рахмат. Ал жерге барганда чоң программада концерт болот. Манасчылар, төкмөлөр, бийчилер жана ошондой эле биздин белгилүү эстрадачылары келип атышат. Ошон менен бирге эле сиздердин суроо боюнча мен дагы сахнага чыгып сүйлөп анан да берейин. Сиздердин суроо боюнча, ошол жерде айтайын, пирамида каналынын суроосу боюнча деп. Албетте, биз пирамиданы чакырасызбы, пирамиданы барайлыбы? Мен негизи биз талай көрсө сиздерди ошол жака чакырганды келгенбиз негизи. Анан бирок мүмкүнчүлүк болуп анан сиздер бизди эфирге да чакырып калдыңыздар. Чоң рахмат. Чакырган келгенбиз да. Негизи чакырган жерге барыш керек, чакырбаган жерге баспаш керек. Жакшы, буюрса чакырууңуздарды кабыл алдык. Буюрса биз дагы ошол күн насип болсо, биз дагы барып күбө болуп калат болуш керекпиз. Анын үстүнө сизди эл да сагынып калган болуш керек. Көптөн бери сахнадан бир аз алыстай түштүңүз. Мына ушундай иштер менен аректенип атасыз. Элдер суусап калды. Биз дагы Кудай насип кылса, ошол жерге барып, алтын үнүңүздү угуп, чаңкообузду кандыратып экенбиз. Жакшы болот да, аябай. Анан дагы бир айта кете турган нерсе, бизге баягы ата эне, биздин негизги максатыбыз бир байлык же бийлик эмес. Биздин негизги максатыбыз балдардын тарбиясы болуп атпайбы. Демек биз ар бир ата эне менен жеке кайрылса, биз жеке жактарында карайбыз да, шартташтырабыз, баардык маселени чечебиз. Экинчи дагы бир маселе айтып коюш керек. Бул жерде бир өзгөчөлүк бар. Ата эне ошол жерде баласы менен эртең менен барып, бул жерден жакын эле 15-20 километр эле жакын эле жайлоого чейин. Ата энеси баласы менен барып, бир күн биздин бир бозуйду тандап алып, ошол жерде кечке баласы эмне иш кылып атат жана башка балдар эмне иш кылып атат, ошону көрүп катышып, өзү дагы ошол керек болсо жаа тартып көрүп, ойноп эс алып келсе болот. Мен учурда Талай мырзага суроо бергим келип турат. Бул этно лагердин директору катары, кыскача бир тааныштыра кетсең, бул боз үйлөрдө эмне болот, кайсыл жагында эмне пландап жатасыздар? Жана ошондой эле бул төрлөр чыныгы болобу ал жакта? Азыркы учурда бир эми боз үйлөр тигилип бүттү. Ошол көчөдү тийип келдик. Анан боз үйлөрдө деген ошол эмнеге балдар жерге жатышпайт да. Биз балдарга атайын кроват жасаттык, ошол кроватта жатышат балдар. Андан тышкары ушул лагердин ичинде деген биз ошол эмеге мугалимдерибиз, мен өзүм 19 жашта болсом, бирок мугалимдерибиз 30-40-50 жаштагы адамдар. Тажрыйбалуу мугалимдер. Тажрыйбалуу мугалимдер ошол эмеге жаа тарткан ушул мыкты адамдарыбыз, бул көчмөндөр оюндарында мыкты орундарды алгандар да. Ар бир адис ошол өзүнүн ишин мыкты деңгээлде. Өзүнүн ишин мыкты деңгээлде билет. Медицина тармактарына кызматкерлер да каралган. Ошол биздин ошо медайымдар да бар. Аякта андан тышкары биздин охранабыз бар. Ошол лагерь боюнча бүт охрана карап турат. Балдарды жиберсеңиздер эч кандай коркунуч жок болот бизде. Төлөр кудайым буюрса анда каланар деп калабыз. Анан баягы мугалимдер балдар менен ошол ар бир боз үйдө чогуу жатышат. Чогуу жатышат да мугалимдер. Ар бир тыгыз байланышта болуп, байланыш жакшы болуп турбайбы? Жаана үйрөтүп коюлган, кечинде кетип калбайт үйдөн, ал ошол жерде болот. Бул этно лагерди ким тарабынан пландалды, ким пландады негизи бул дизайндарын, түзүлүшүн, жайгашышын? Эми муну негизи эми бул баягы түндө баягы келаткандан бери эле мен өзүм баягы кичине художникмин да, сүрөтчү, баягы ысылтамашыгачылык сүрөтчүлүк менен да алектенем. Анан ошол өзүм ойлонуп отуруп ушундай тоого боз үйлөр менен түзөлү деп ушул дизайн түзүп чыкканбыз, жасап чыкканбыз. Ал эми башка маселе, биз кимдер менен кеңештик? Алтын Доор коомдук бирикмеси бар бизде, ал жерде ошол Талай окшогон Улан Усупов, Темирлан Ахматов, тиги Дилмир өгүндө иштеген ушундай инсандар биздин коомдо. Ошол менен чогуу отуруп, баары бир бир айда, бир жылдан бери бир айда бирден чогулуп ушул тема боюнча сүйлөшүп атып, анан көп маселелерди чечкенбиз да. Эртеден кечке чейин бала эмне кылат дегендечи. Бул бир кишинин жеке ою эмес, бул жалпы бир жамааттын ою менен бекитилген нерсе да. Ошондуктан бул жерде баягы диний алымдар да айтып атпайбы, тиги кеңешсеңер, өзү кыргыз тили айтат го, кеңешпесе барма болбойт деп. Бир баштан эки баш артат. Ошондой, ошон үчүн биз бул кеңеш менен түзүлгөн маселе да. Бирок эми башкы салым бул Муктар Атаналиев агайыбызга таандык да. Эмне дегенде автор болуп Муктар агайыбыз өзү ушул кийинки муунду өнүктүрүүгө багытталган ушул дизайн көп нерсени өзү кылды да. Башында андан кийин бизди кызматка чакырды, келди кылалы депчи.
Долбоор аябай жакшы да. Демек, бардык иштин бардыгын баштап, ушинтип тургузуп, чайнап берип, анан тиги жакка узатып жатырбыз. Анан дагы белгилей кетчү нерсе, биз менен чогуу бүгүн иштешебиз деп даярданып атышат. Белгилүү спортчулар, мисалы, ошол күрөш алыш жана таймаштар боюнча, жанагы таяк тартыш боюнча мындай дүйнөлүк деңгээлге чыгып калган биздин инсандар иштешет. Андан башка жаа тартуу боюнча, мисалы, азыркы бүгүнкү күндө чемпиондорубуз биз менен иштешет. Анын ичинде биздин ошол жагы жетектеп аткан кызыбыз бар, бул Нурнуска деген кызыбыз, ал киши иштеп атат ушул кишилер менен. Андан башка да Салбурун Федерациясы жана көчмөндөр ошол бирикмеси биз менен чогуу иштешкени турат. Демек, бул балдарга гана эмес, спортчулардын да атайын машыгуу өткөрүү үчүн кыска бир лагерь деп коет эмеспи, ошолорго да ылайыкташылган. Андан кийин да ошол жерде мисалы ал кишилер өзүнө мындай ошол шыктуу балдарды ошол жерден тандап кийин алып кетишет. Күзүндө мисалы өздөрүнүн окуусуна алдын мындай алып кеткенге ошол жерде мүмкүнчүлүк түзүлөт да сүйлөшкөнгө. Демек, бала эмнеге шыктуу бул жерде ошол жерден э? Айтсаңыз, негизи ошол бир күндө бала канча саат окуйт? Эми бул жерде дээңгисин такыр эле окубайт, мындайча айтканда окуу жок, окуу жок, оюн катары өтөт да. Мисалы тарыхты ала турган болсок, мисалы тарыхты ала турган болсок, ошол жерде Алпсол Баатыр десек, ошо Алпсол Баатырдын тейлегинде эле бир кызыктуу маек болот. Кайсы кылымда жашаган, ал кыргыз үчүн кандай кызмат кылган, Барышбек Каган, же болбосо Мухаммед Кыргыз Тагайби, ушундай инсандар жөнүндө. Ал эми бул башка улуттук оюндар боюнча болсо мастер класстар эле өтөт да. Мисалы шоу катары өтөт, мисалы жаа тартуу боюнча эң кооз сыкмада жаа тартууну көрсөтөт да, жана кызыккан балдарды гана бөлүп алат. Кызыккан балдарды атайын окутпайт, аларга жаа тартканды карматып үйрөтөт балдар ушул. Мисалы үчүн ошол жаа тартканга кызыккан 16 жаштан жогорку 25-30 жаштагылар дагы барса болобу, же аларга уруксат жокпу? Бир жылдан бери биз могу ишти баштагандан бери кайрылуулар көп чоң кишилерден. Өзгөчө ошол 16 жаштан 25ке чейинкилерде, анан 25ден кийин пенсия курагандагыларга чейин да кайрылуулар көп. Биз да ошол жерге барып сиздердин жаныңыздарга ала келдим. Эс алганга шарт түзүпсөңөр, биз да ошол жаабы, бүркүт салуубу, тайган агытуубу, атпы, ошолор менен биз да кошо эс алат элек деген абдан чоң суроо талап бар. Ошондуктан бүгүнкү кезде мына жаматыбыз менен бул каралып атат. Сиздер дагы буюрса ошол жайдын бир ысык аптабында балким ошол атайын даярдалган чоң адамдар үчүн 16 жаштан жогоркуларга даярдалган жерде эс алып калышыңар мүмкүн. Жакшы, сөздөрдү андан эришип барабыз анда июлда. Жакшы, мындай мүмкүнчүлүктү кармап калыш керек, колдон чыгарбаш керек. Мынакей Муктар ага биздин маектагы соңуна чыгып баратат. Убакыт деген убакыт экен, убакыт учканга оштоп коет. Мынакей биз куттуу студиябыздан сиздин үнүңүздү бир кайрыктар менен уксак кандайбыз, бир эки кайрык кайрып берсеңиз. Жаш сулууну бир ырдап бересизби? Мынакей менин кесиптешимде кайрагары жаш сулуу деп сурап атат. 4-5 жашыма бир кайтып келейин. Мен тамаша ретинде айтып калам, тиги ал мен ошол бала кезимде арнап чыгарган аз жаш сулуу азыр эми чоңоне болуп калса керек, чоңоне болуп калса керек, ошентен ага тийишпей эле коеюн, ал жаш болуп калат. Ал кимге арналды эле ал? Эми бул негизинен мен текст байкасаңыз ал жерде эй жаш сулуу болсоң экен бактылуу, мен алып алайын деген маселе жок ал жерде. Мен сен мындай иштеги кадырың каалоо тилек э ошол жаш сулуу. Ал бир жаш адам сулуу адам болсо карап туруп ичиңден бир ой жүгүртөсүң, ушул бактылуу болсо экен деп. Жана негизи өзүнө татыктуу бир инсанга жолукса экен деп, текст ошондой. Өзүңдөй жаш мындай бир адамга тең болсо экен. Суранайлы э. Анан эми азыр башка нерсени айтайын. Ата энебиз бейиши ата эненин тамагында дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыз Алланын бир өкүмүн адамдарга жеткирген. Ошондуктан ата эненин ыраазычылыгын алыш ар бир инсанга керек нерсе. Ошондо мен ата энемдин жанында улуу баласы болгондуктан көп кызмат кыла албадым. Анан ошого себептен мен ата энеме арнап бир 3 эс жазгам. Ошонун бирөөсүнүн бир куплетин ырдап. Аябай жакшы болот. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей Муктар Атаналиевден сиздерге, сиздер үчүн бул ата эне аттуу чыгармасын сынат, жалпы эле ата энелерге арналсын бул чыгарма. Кандайсың ата апамбы, сагынып айтам саламды, кучагын жайып тосуп ал, сагынып күткөн сапарда жүргөн, алыста жүргөн. Эй балаңды деген ырбалчу. Баракелле. Сиз
сиз да сахнаны сагындыңыз болуш керек, э? Мен сахнада жүрөм. Үрдөөнү атайын. Камераны алдын үрдөөнү сагындыңыз болуш керек. Деми, ооба, билдим дегенде. Жакшы, Муктар ага, ушундай алтын үнүңүз өчпөсүн, ар дайым эле ушундай жашынакай үнүңүздү жалпы телекөрүүчүлөргө арнап тартуулап жүрө бериңиз. Ал эми сизге азыр биз эркин микрофон сунабыз. Биз сурабай калган, сиз айтпай калган деги эле жалпы кыргыз элине кайрылууңузбу, каалоо тилегиңизби? Ошолорду айтып кетсеңиз болот. Чоң рахмат. Биринчиден баардык биз бир туугандарды чакырып кетебиз, балдарыңызды жөнөткүлө, Кудай буйруса жакшы болот. Экинчи мен айтайын деген ким бүгүн мына орозобуз аягына чыгып келатат. Бул Кудайдын бизге берген бир жакшы нематты белеги, адамды мындай бактылуу кылайын деген бир атайын бир белеги да орозочу. Анан ошону ким орозо кармаса орозобуз кабыл болсун. Кимдер орозо кармай албай калып шартка байланыштуу. Кийинки жылы кармайбызса да Кудай таалам мүмкүнчүлүк берсин ошол эмди жыл кармаганга. Кыргыз элиме Аллах таала бактылуулук берсин. Ушундай жерде Аллах таала бизди кыргызды жаратты, ушундай сонун жерде. Демек ушундай жерде жараткандан кийин артында жакшы нерсе бар. Бактылуу болсун деген. Демек мен кыргыз элиме бактылуу болгон акылуу биз элбиз. Ошондуктан бактылуу болсун демекчимин. Рахмат. Чоң рахмат. Айтканыңыз келсин. Сизден да уксак. Биринчи ушул жалпы кыргыз элимди орозоңуздар менен кабыл болсун демекчимин. Экинчи силердин жалпы жамаатка терең ыраазычылык жана ийгилик каалап кетмекчимин. Чоң рахмат. Ушул жалпы кыргыздын ушул Бишкек шаарындагы жалпы тургундарды 8-июнда биздин арчалуу жайлоосуна көчмөндөр ретинде лагерин ачылышына чакырабыз. Ушака келип бир көңүл ачылып кеткиле, тоого барып эс алып кеткиле, анан тышкары ушул биз дайым кызматташууга даярбыз жана кошумча дагы биздин өнөктөштөрдү да чакырабыз. Келе кызматташалы, иштешели. Биз ушул кыргыздын каада салтын өнүктүрүүгө багыт алган ушул долбоорду биз жогорку деңгээлге чыгаралы. Дагы айта кетчү нерсе, биз ушул эл аралык да байланыштарыбыз бар. Ошолорго да биз азыр ушул маалыматты бердик. Кудай буюрса алар да карап жатат. Анан тышкары ушул негизи эле ушул Кыргызстандын жалпы жаштарына ийгилик каалап кетмекчимин. Ушул жаштар биз азыр жаштар эртеңки келечек дейт, бирок жаштар азыркы келечек да. Жаштар азыр аракет кылсак биз Кыргызстандын эртеңки келечегин түзөбүз да. Сөзсүз. Анан биз ошол өзүбүз Скүрөй областынан болуп, анан ушул Скүрөй областындагы жалпы жаштарга, кыргыз элимдин жалпы жаштарына ийгилик каалап кетмекчимин. Ата энеме биринчи чоң рахмат, бир туугандарыма терең ыраазычылык. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Аябай жакшы асыл тилектер айтылды, ушунун баары кабыл болсун. Сиздерге дагы көп-көп ийгиликтерди каалайбыз. Ушундай убакыт бөлүп келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Ар дайым жакшы маанайда күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Биз эфирибизди алдыга карай уланталы, учурда биздин кезекте реклама.